بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу биздин Россия Федерациясынын жергесинде жүргөн мекендештер, сиздерди быйылкы Рамазан айын менен куттуктаймын. Кудайым берекесин берсин, туткан орозоңуздар кабыл болсун. Кудай буйруса, ошол жылыбыздын 23-майында уюштурулуп аткан биздин Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын Россия Федерациясындагы өкүлчүлүгү тарабынан уюштурулуп аткан Маулидун Наби, пайгамбарыбыздын маулиди кечесине чакырып да кетем сиздерди. Ошондой эле ошол кечеде сиздер менен жолугууга, Кудайым насип кылса, бирге барабыз, бирге чогулабыз. Пайгамбарыбыздын берекесинен, орозонун берекесинен, Кудайдын берекесин бирге алабыз деген ниетим бар. Кудай Таалам ушул ишти уюштуруп аткандардан ыраазы болсун, ал жердеги биздин мекендештерибизге аманчылык, тынччылык берсин. Кудайым буюрса, ошол күнү жакшы бир сезимдер менен, жакшы ойлор менен, пикирлер менен, шариятыбыздан азын оолак кеп кылып баарлашууга мен даярмын. Сиздер дагы келиңиздер. Кудайым берекесин берсин. Жолукканга чейин жакшы туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.